Жумабаева Чолпон, баатыр энемин, Бишкекте жашайм. Бүгүн эртең менен баатыр энелер менен жолугушуу болот экен деген сөздү угуп калып келдим эле. Келип, ушул жака Улан Ниязбековичке кайрылып, пособие албайт элем, пособиям жөнүндө айттым, балдардын мектебин, пенсия боюнча айтып, анан жакшы, кудайга шүгүр, бизге эки путевка берди Ысык Көлгө эс алып келгенге. Балдарымды алып кетем. Улан Ниязбековичке чоң рахмат. Сиздей биздин министрлерибиз бар болсун. Бүгүнкү күндө элдин талабына жооп берип, канааттандырып, аябай кубанычтамын. Соцфонддон, соцзащитадан чалып атат азыр пособия боюнча. Сизге чоң ыраазымын. Сиздердин иштериңизге ийгилик. Сиздей Кыргызстанга керектүү, биздин бүгүнкү күндөгү маселелерди чечкендер көп болсун, бар болуңуздар. Президентибизге дагы, Садыр Жапаровго аябай мен ыраазымын. Баатыр энелерди колдоп, биздин үнүбүз сизге жетип калды. Чоң рахмат сиздерге, бар болуңуздар.